Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Ташиев и президент Жапаров, биз аксылыктар саясатты жакшы билебиз. Мынакей, мен энемин, баатыр энемин, мен ошон үчүн саясатчымын. Мен мугалиммин, мен ошон үчүн саясатчымын. Эгерде эне чындыкты айта албаса балага, эгер мектепте мугалим чындыкты айта албаса балага, кыргыздын баласы чындыкты каерден угат? Эмне үчүн чындыкты сүйлөбөйт? Мына эксперттер сүйлөп атат, саясат таануучу деп. Саясатты тааныбайт экенсиңер. Мына азыр мен силерге саясатты таанытам. Мына кыргыздын жери Үзөңгү Кубуш деген бир укмуштай жер, ошол сатылып кетти Кытайга. Эмне деген, дүйнө жүзүндөгү вольфрам, экинчи орунда деген вольфрам кетти ошол Үзөңгү Кубуштан. Эмне деген кыргыздын там, эмне деген кыргыздын суулары, кендери кетти? Эй, айланайын кыргыз элим, бул бийлик мындай кылса да, кыргыз эли эмне отурасыңар? Ошол убакытты мына биздин 70тик депутаттан 60тайы, Жогорку Кеңештен 40 депутат кол койгон ошого. Вон ошолорду камабайсыңарбы Акаевди баш кылып? Бийлик саясатты аксылыктар аябай жакшы билет. Эмне үчүн мына нарындыктар билбейсиңерби Үзөңгү саткан? Эй, урматтуу баткендик туугандар, ал анагы согуңар кетти го, Акаев сокту ошол Үзөңгү менен бир саткан Тажикстанга. Ал сокту унутуп койдуңарбы, сок деген жериңерди? Мына ошол жерлер сатылганда Акаев эмнелерди кылбады? Акаев дүйнө жүзүндөгү эң чоң кылмышкер. Бул кыргыз мамлекети болуп, Толгунай, Урукуялар бир уч будайдан кыргызды кыргыз кылган, талкалап салды го Кыргызстанды. 70 жыл курулган Кыргызстанды талкалады, жерди сатты. Жерди сатылды деп аксылыктар чыга койдук эле, бизди ата койду атып. Мынакей аксынын жигиттерин атып, ошол жерин бычак менен оюп, баарынан мен күйгөнүм тарых үчүн алты адам. Аксылыктар мас болуп алып, бири бирин бычак менен сойгон деген калтырган. Мен ошон үчүн до конца жүргөм Аксы окуясында, арка кайтмай жок. Аксылыктар алкаш, бири бирин союп салды дейт Акаев аттырып, анан ошол жери менен бычак менен оюп. Бул тарыхты ким унутат? Эй, саясат таануучу эксперттер сүйлөп атат, Адахан 2 жер сатты деп. Үзөңгү Кубушту билбейсиңерби? Кыргыздын тарыхын билбейсиңерби? Биз Разаковдун убагында коргой алмадык, анан эми түштөн кийин анан аны атагын чыгарып, Абсамат Масалиевдин убагында коргой алмадык, колдоно албадык. Эми Адахандын учурунда коргоп калып, кыргыз элине иштеткенге учур келди, элим, учур. Бул жерде пилди көрбөй, кылды көрүп атасыңар. Адахандын айткан кылмышы, ол Акаевдин кылмышынан пилде кыл, бул кыл, көзгө көрүнбөгөн кыл. Акаев, мен Акаев учурунда эле 2003-жылы мына ушул паркта курултай, кыргыздын курултайы болгон 2003-жылы августтун 30унда. Ошондо айткан мен: Акаев талкалагыч, мына Кыргызстан талкалап таштады 70 жыл курулганын. Андан кийин жерди кемитти, жерди сатты, анан бизди атты, аксылыктарды, элди кемитти. Текебаевдин колун уурдап президент болду, ууру, талкалагыч, алтынды уурдап алып кетти. Эй, кыргыз элим, бул Акаев Москвада алтыны бар деп, мен көзүм менен көргөн жокмун, алтын магазини бар дейт. Майрам Акаева алтын чыгарып экөөбүз заводунан. Эй, бул Акаев деген укмуштуудай кылмышкер, кыргыз тарыхындагы кылмышкер. Бул камалып, өмүр бою муну атыш керек. Ал эми Акаевди мактап, баласы менен келди деп, ай, эмне келди? Акмак келди да Кыргызстан талкалаган. Ол Акаев келди деп көрсөтүп, телевизор жөнөтүп. Адахан жакында камалат, кылмыш иши козголот. Эй, бийлик, бийлик, ойлонбой иш кылып атырың. Кыргызстанда чоң граждандык согуш кылганы туруң, мен эмес. Дагы биздин саясатчылар куугунтукта минтип атып, элди көтөрүп атыр. Чындыкты айтам мен чындыкты айтам кыргыз эли үчүн. Адахандан колуңду тарт, бийлик, о көчүңөрдү чукуп аласыңар. Акаевди, Адаханды тийишпеген дагы Акаевди алып келип камаш керек. Аксылыктар чыгабыз дагы. Ошон үчүн Адаханга. Колуңду тарт, бийлик. Ак эли көтөрүлөбүз. Чындыкты кыргыз эли көтөрүлүш керек. Нарындыктар кичи мекенин жалпы кыргыз эли үзөңгү кууштап келип койсун, Аксынын балдарын тирилтип койсун, талкалаан кылсаң да оңдой албайт. Акаевдин орду түрмада, Адахан президент боло турган бала. Колдойбуз Адаханды, коргойбуз. Адаханды коргогондор — кыргыз эли өзүнүн келечегин коргогондор. Адаханды жамандагандар, куугунтуктагандар — кыргыз элинин саткындары. Колуңду тарт, бийлик, өз учуру.